илгери биз өзүбүзгө туштук жасайт элек да, каттама курак, сайма, басма деп. Азыр эми ошонун ордуга өзү азыркы 21-кылымдын шартына байланыштуу пано деп коюп атабыз. Биз өзүбүз илгери орто мээрап деп коет элек. Ошол орто мээраптын ордуга ушундай панолорду жасап атабыз да. Бул илгертен эле өзүбүздө каттама курак, жастык болот эле. Биз качан турмушка чыкканыбызда атабыз, энебиз ушул каттама курак жастыкты берет эле. Сепке кошуп. Себеби ушу кызыбыз ошол түшкөн жерде ушу курактай куралып тирилигини кылсын деген мааниде ушул каттама курак жастыктарды, туштуктарды ушинтип берет эле. Узун жастыкты ошо чоңдор үчүн жасалат, башыга коюлуп. А кичине жастыкка ушу балдар дагы ушу курактай болуп куралып, жакшынакай болуп жүрсүн деген мааниде кичинесини балдарга иштетет элек. Анан азыр кымаалда биз ушу куракты пано катары кафелерге, чайханаларга ушу заказ берип, ошолорго алышып атат азыр. Муну дагы согуп туруп, ушул пано жасадык да, ушуну биз ушинтип терип, ушинтип согулду буяга. Бул согулган. Бул согулган, ортосу согулган. Кымбат болуш керек анда? Ар түрдүү. Канча мисалы? Например, ушул мисалы алсак, ушулар 3000ден. Бир жалгыз өзү. Бул колумдагы дагы ушул паного кирет. Бул дагы баягы 60-70 жылдары сайылган туштук. Азыркы мезгилде ушул өзүбүздүн жасаган курагыбыз менен ошону восстановить этип курап өзүм ушуну көрсөтүп атам да эми. Муну азыр жасап койдум, ким сураса беремин, Кудай буйрса. Азыр көбүнчө ошол Англия, ошол Америкага баргандар эже ушуну жасап бересизби деп ушуну алышып атат. Бул ат жаптык азыр унутулуп баратат бул дагы. Бирок биз азыр ушуларды дагы азыркы жаштарга быйыл, айныкса быйыл 2 жылдан бери сүннөт той болуп атат. Ошого ат жаптык эгер төшөгү менен, бул эгер төшөгү менен. Буга дагы ошондой кандайдыр бир көргөн адам ушуну сезип, бул басма экен, бул кажар экен деп билсин деп мен ушуга бир басманы дагы өзүм сайып туруп, анан чекесине ушу кажарыны койдук. Себеби илгери кажары деп эки бет болот да, бул кажары. 2 жүздүү деп коебуз, бир бети дагы ушундай, арты дагы ушундай. Ошонун үчүн бир көргөндө, бул саймадан, басылмадан тигилиптир сайма, чекесиде кажары коюлуптур деген мааниде. Мунун материалы дагы азыркы материалдан эмес, ошол илгерки баягы өзүбүздүн эски брезент деп коет элек, ошо материалдан. Каяктан таптыңыз? Бул энди калган калдыктар да баягы энебизден калган, чоң энебизден калган, ошолор дагы кандайдыр бирдеке жасаймын деген ой максат менен койсо керектир. Эски буюмдарга жаңы жан берип атасыз да? Эски буюмга ошо жаңыны салып жан берип койдум десем болот да. Мына биздин өзүбүздүн эле кийип жүргөн, кие турган камзирибиз. Бул дагы кажары деп айтылат. Кажары деп айтылат. Бирок бул дагы 2 бет. Наркы бети дагы ушундай, берки бети дагы ушундай. 2 жагын тең, двусторонный кийсең болот. Анан бунун дагы көрсө, бул таардан жасалгандай болуп калат да. Анан чекесине мынандай кажар койдук да дагы. 2 жүздүүдөн коюп койдук. Бул өзүгөчө туштук. Бул 3 жыл дегенде бүттүм. Бир туштукту 3 жылда. Себеби мына чекесинин карагын мен муну чегара кылдым. Фиолетовый менен жашылдан. Себеби жашыл бул зеленый дорога. Жолдун эсебинен. Бул көп жылдан бери чечилбей жаткан чегарабыз. Эки достун демилгеси менен ушундай чечилип калды. Анан мынабы жаш сарык, ак кылган бул барчылыктын, токчулуктун, достуктун белгиси.
Анан мынабу чек аранын жанындагы баягы өзүбүздүн каттама курак. Анан чачылганды жыйнап, төгүлгөндү топтоп, эки дос айланып келип, жүрөгүбүз менен ишти кылып атабыз дагы чек арабызды чечип алдык ортосу мынакей. Тосуп турат деген. Ооба. Жашыл менен фиолетовый. Быйыл Москвага бардым, кол өнөрчүлүк боюнча. Темир Сариев жолукту. Ол дагы ошол орус-кыргыз диаспорасы уюштуруптур. Ошол фестивалга бардык. Бирок Темир Сариев Баткенде болгон экен. Анан бизге ушунчалык ыраазычылык билдирди. Эже, ушул сиздин курагыңыз Баткенде мен болгонмун. Ушул силердин кылган ишиңер, ушул силердин сайган саймаңар, ушул кураган курагыңар кандай болсо элиңер дагы ушундай адамсыңар деп ушундай жакшы баа берди бизге. Ушунда баягы мен көрсөткөн неме туштуктан тигилди. Бул дагы эски. Бирок ушудан чоң энебиз сумка кылган экен, Куданын кудурети менен. Жаман тытылып кеткен экен, мен муну жууп тазалап ушундай кылып алдым. Мына ат жаптыктар, ушул бардыгы ошол апамдыкы, анан мына кештелер, ошо баягы туштук энемдики. Энемден калган. Бирок энем дагы ошол күчтүү аял окшойт. Чамасы ошол мына материалдарды бүктөп, бекитип, ушунча сактап келгениге караганда күчтүү экен. Азыр ушул мен жасаган материалдарым бир кылымдан ашканда, себеби апамды, энемдин өткөнүгө алар бири 89га кирип өттү, бири 90дон ашып өттү. Ошондо бир кылым болуп калат балам. Өзүм уже кетип бартам ушу жашка, Кудайга шүгүр. Азыркы маалда ушундай чөнтөкчө жасап атамын. Паного караганда быйылкы жылы чөнтөкчө аябай жакшы болуп атат. Өткөндө ошол 20-ны жасадым эле, бул ошол немесиге карап туруп өтө жакшынакай болот экен. Чоң болбой, кичине орточо сумкасына бүктөп салып алганга жакшы экен. Ошого ошо чөнтөкчөнү жасап атамын. Чөнтөкчө деген бул 3 көздөн турат. Үчөөнү тең ушинтип улайымдагын, ушул чөнтөкчө ушинтип жасалат. Берден саласын чөнтөкчө. А берде 3 көз болот. 3 көзүн тең ушинтип жасап алам дагы. Анан кийин үчөөгө бириктирип туруп, анан кийин чөнтөкчө жасайм. Ар бир жасалган курактын немесинде чөнтөкчө болот. Мында дагы чөнтөкчө, мында дагы чөнтөкчө. Көрсө бул өтө оңой жакшы болот экен, 3кө бүктөп туруп салып алганга. Буну көбүнчө шаарда студенттер, себеби мынандай карандаш, линейка, ручкаларды салып койгонго өтө жакшы болот экен. Анан чет өлкөдөн келгендер дагы ушуга кызыгып алып кетип бартат. Олор көбүнчө ушул кухняга коем деп, кашык, вилкаларды салам деп ошолорду алышып атат. Мен өзүм ушул Кадамжай районунда, ошо Пүлгөн айылында турамын. Ниматова Зубайда көп жылдан бери ушу маданият үйүндө китепканачы болуп иштеймин. Ошо китепканачы болуп иштеп жүрүп эле ушул өзүмдүн кызыгып, өзүм неме кылгандыгым үчүн азыр эми ушул кол өнөрчүлүккө өтүп алып, азыр эми ушул унутулуп бараткан буюмдарыбызды, ушу туштуктарыбызды, жастыктарыбызды, сайган саймаларыбызды, ушу термелерибизди ушу жаштарга кичине көрсөтүп, кичине ушулар унутуп калбасын деген мааниде ушинтип азыр ушуларды тигип, ошо термелерди соктуруп көрсөтүп атабыз.
илгери кол өнөрчүлүккө мынчалык эч ким поддержка берип, эч ким мындай кызыкпайт эди. Ушу биринчи көчмөндөн баштап Кудай буйруса бардыгы ушу бар жокко ушул унутулуп бараткан кыргыздын салт саналарыга, мына ушул ат чаптыктарга, туштуктарга, кийиздерге, килемдерге кызыгып калдык да эми ошо көчмөндөн бери. Мен өзү негизи ушинтип ойлоп атам. Алдын мындай кызыкпайт элек да. Азыр ошо барып, көчмөндү көрүп, кандайдыр бир конкурстарга барып, фестивалдарга барып, барган сайын ошолорду көрүп, уже ушундай кылса болот экен деп өнүгүп атат да азыр, жакшы.